Ырчылар болобу, реклама кылган, тиги 100 долларга барган, колунда аргасыз ошол кирешени табам деген жөнөкөй жарандарды сен ушул пирамиданын реклама кылганына тиешең бар деген үчүн жоопкерчиликке тартуу — бул силердин ишиңерди, силердин кыла албаган жумушуңарды жоопкерчилигин жөнөкөй жарандарга жүктөп жатасыңар деген менде ошондой сезим пайда болуп атат. Анткени мындай нормада за рекламирование, ошондой финансовый пирамиданы реклама кылган үчүн жөнөкөй жарандарды жоопко тартам деп атасыздар. Сиз ошого макул болуп атасыздар. Бирок бул жерде деген ичинен ошол финансовый пирамида түзүлүп жатканда ичинен маалыматты алып, бул шылуундар, аферисттер деген маалыматты, 100% мен ишенем, укук коргоо органдары иштеш керек ошол боюнча. Бирок сиздер өз жумушуңарды аны аткарбай, бирок жоопкерчиликке элдерди ошентип, сен 100 доллар үчүн реклама кылдың деп, сен билгенсиң деп туруп ошого тарткан — бул туура эмес.